Кылмыштуу топту колдогон милиция кызматкерлери жазаланды. Нарын менен Жалал Абад облусундагы жагдайлар. Мал уурдагандарга жаза катаалданат. Демилге коомдук талкууга чыгарылды. 2 айда 2 гана үй бүткөн. Баткендеги курулуш иштери сынга кабылды. Эми ушул жана башка жаңылыктар менен кенен эле күн жүрүш маалымат программасынын бүгүнкү чыгарылышынан таанышасыздар. Саламатсыздарбы? Студияда Шекер Сатыбалдиева. Дүйнөлүк экономика жана заманбап чакырыктар ыкчам аракеттерди талап кылууда, ага ылайык жаңы ыкмада жана заманбап көз карашта мекеменин ишин жигердүү алып баруу керек. Бул тууралуу Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Соода өнөр жай палатасынын жаңы шайланган президенти Темир Сариевди кабыл алган учурда билдирди. Жолугушууда төрага улуттук экономикабыздын өнүгүшүндө Соода өнөр жай палатасынын мааниси чоң экенин белгилеп, андыктан тажрыйбалуу ишмер катары өнөр жай тармагын алдыга жылдыруу, ишкерлерди колдоо жана эл аралык соода байланыштарын кеңейтүү жаатында жигердүү эмгектенесиз деген ишеничтемин. Сиздин буга чейинки баскан жолуңуз жана тармактагы ийгиликтериңиз коюлган милдеттерди толук аткарууңузга өбөлгө түзөөрү анык, деди. Темир Сариев да жылуу кабыл алгандык үчүн төрагага ыраазычылык билдирүү менен Соода өнөр жай палатасынын миссияларына учкай токтолду. Биринчилерден аталган палата ишкерлердин башын бириктирген аянтча. Экинчи башкы максатыбыз бизнести колдоо болсо, үчүнчү миссиябыз мамлекеттик мекемелер менен тыгыз иш алып баруу. Айрыкча кабыл алынып жаткан мыйзам актыларына тийиштүү чечимдерге карата бизнес коомчулуктун катышуусун камсыздоо алкагында Жогорку кеңеш менен кызматташуу артыкчылыкка ээ, деди Темир Сариев. Ошондой эле жаңы жетекчи катары жасай турган иштери пландары менен бөлүштү. Ошондой эле парламент төрагасы Нурланбек Шакиев бүгүн эл аралык түрк маданияты уюмунун башкы катчысы Султан Раевди да кабыл алды. Жолугушууда уюмдун алкагында бир тууган өлкөлөр ортосундагы маданиялыгын арттыруу маселелери талкууланды. Төрага Нурланбек Шакиев алгач Султан Раевди Түрксойго башкы катчы болуп шайланышы менен куттуктап, сиздин бай тажрыйбаңыз жана түрк дүйнөсүндөгү кадыр баркыңыз боордош мамлекеттердин маданий байланышын чыңдоого өбөлгө түзүп, уюмдун иши жаңы деңгээлге көтөрүлөрүнө терең ишенем, деди. Муну менен катар Кыргызстан түрк тилдүү өлкөлөрдүн өнөктөштүгүн өрчүтүү максатын көздөгөн бардык уюмдарды колдоорун белгиледи. Андан тышкары кыргыз элинин белгилүү акын жазуучуларынын чыгармаларын түрк тилине которуу менен жалпы түрк окурмандарына жайылтып жаткан үчүн уюмга ыраазычылык билдирди. Өз кезегинде башкы катчы Султан Раев өзү жетектеген эл аралык түрк маданияты уюмунун ишмердүүлүгү тууралуу учкай маалымат берди. Түрк дүйнөсүнүн алкагында түзүлгөн уюмдардын алгачкысы жана бардык түрк мамлекеттери мүчө экендиги менен өзгөчөлөнгөн Түрксой эл аралык уюму кийинки жылы 30 жылдыгын белгилейт. Бул жылдар аралыгында дили окшош элдердин маданий байланышын арттырган алтын көпүрө катары жигердүү кызмат кылып келди. Ири иш-чаралар өткөрүлүп, уюм алкагында бир катар маанилүү долбоорлор ишке ашырылды, деди Султан Раев. Кыргызстанда азык-түлүктөрдүн кору жетиштүү экенин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев билдирди. Мамлекеттик материалдык резервтер фондуна буудайдын, ундун, өсүмдүк майынын жана кумшекердин кору бар экени айтылды. Төрөбаев билдиргендей, коопсуздукту эске алуу менен азык-түлүккө болгон кошумча нарк салыгын төлөөдөн бошотуу маселеси каралууда. Ошондой эле, эгер ун чыгаруучу комбинаттарында буудайдын кору түгөнө турган болсо, мамлекеттик материалдык резервтер фондунун кампаларына буудайдын кору жетиштүү экенин кошумчалады. Өсүмдүк майы боюнча да маселе жаралбайт. Матрезервте майдын кору жетиштүү. Бул боюнча май чыгаруучу заводдор менен да сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн жана алардан күн караманын кору бар. Кумшекер боюнча орчундуу маселе жаралбайт. Быйылкы жылга карата Кошой жана Кайыңдык кант заводдору менен биргеликте 62 000 тонна кумшекер өндүрүлдү, деди Төрөбаев. Un өндүрүүчүлөр ассоциациясы 2023 жылдын 1-январынан тарта un 15%, нан 20%га кымбатташы мүмкүн экенин билдирген. Бүгүнкү күнгө карата Кыргыз-Тажик чегарасында тажик тараптын куралдуу кол салуусунан улам жабыркаган үйлөрдүн 2 үйү бүткөрүлсө, 13 үйдүн пайдубалы тургузулууда. Бул туурасында бүгүн Жогорку кеңештин тармактык комитетинде архитектура, курулуш жана турак-жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Нуртазин Жетибаев Баткен облусунда жабыр тарткан айрым калктуу конуштарды калыбына келтирүү боюнча маалымат берип жатып билдирди. Буга улай аткарылып жаткан иштер туурасында айтып берди.
Bir турак үй Баткен шаарында. Жетекчинин айтымында мекемелер аралык комиссия 420 турак үй жабыркаганын аныктаган. Анын бир турак үй Баткен шаарында, 315 Баткен районунда жана 104 үй Лейлек районунун аймагында жайгашкан. Учурда бул үйлөрдүн 416сы кайра курулуп, ал Аманат Курулуш Инвест ЖЧКсы тарабынан ишке ашырылууда. Каржы министрлиги тарабынан оңдоо үчүн бөлүнгөн 1 миллиард 400 миллион сом тиешелүү комиссиянын чечими менен курулуш компанияга берилген. Бүгүнкү күндө карата 420 турак үйдүн ичине 416 турак үй боюнча курулуш жумуштары аткарылып жатат. Бүгүнкү күндө 2 үйдүн пайдубалдары бүткөрүлдү. 13 үйдүн дубалы тургузулуп жатат. 80 үйдүн дубалы бүткөрүлдү. 122 үйдүн дубалдарын үстүнө плита төшөлүп жатат. 92 үйдүн чатыры жабылып жатат. Анын ичинде 25 үйдүн чатыры бүткөрүлдү. Бүгүнкү күндө дагы 82 үйдүн ички жумуштары жүрүп жатат. Отделка жумуштары. 4 үй боюнча мамлекеттик комиссиянын чечимине ылайык бул үйлөргө оңдоп түзүү жүргүзүүгө подряддык уюмдар менен келишим түзүлүп, жумуштар жаңы жылда башталат. Анткени менен курулуш иштери кеч жүрүп жатканы боюнча ар кандай сын пикирлер айтылып келет. Эл өкүлдөрү да Баткен облусун калыбына келтирүүдө артта калып жатканын, окуядан кийин жер которгон жергиликтүү тургундар боюнча маалыматтын жоктугун, билим берүү мекемелери жабыр тарткан балдардын билим алуусуна алгылыктуу шарт түзбөй жатканын айтып, нааразычылыктарын билдиришти. Бир нерсе мен шектендирип атат да, Аманат Курулуш Инвест деген не деген компания? Аманат Курулуш Инвест Минюстан өтүп, өзү негизи Бишкек шаарда жайгашкан. Анан мен жана айткандай, булар тендер катышып эле электронный торг менен эле эң аз баягы баасын көрсөткөндөн эле договор түздүк. Этият болуңуздар да, эртең анан сиздерди ушу элдин астында жер каратпай болсо болду да. Ошол эле учурда эл өкүлдөрү Баткенден Борборго чүй бооруна келген жарандардын саламаттыгы боюнча маалыматка кызыгышты. Ден соолукка караштуу жардамдары керек. Көп кош бойлуу аялдарыбыз бар экен. Алар кандай болуп атат? Кандай жардам берип атасыздар? Айтып коюңуздарчы. Баткенден келип жайгашкандары боюнча биз иш алып барып атабыз сентябрдан бери. Азыркы күндө биздин учетко кирбей калгандар министрликке кайрылып, азыркы күндө болгон учетко убактылуу учетко алып атабыз боюнда барларды. Ошондой эле бүт кайсыл жерде жайгашкан болсо, ошол жердин үй бүлөлүк дарыгерлер борбору менен биргеликте иш алып барып атабыз. Өз кезегинде депутат Камила Талиева Баткен облусун калыбына келтирүүгө жооптуу мамлекеттик органдардын ишин сындап, кадр жана кесипкөй адистер жетишсиз болуп жатканын билдирди. Баткенде кадровый голод. Башка эмнени айтабыз? Оперативдүүлүк 0. Баягы күйгөн катын кошокчу болуп калдым мен. Булар мени жетекчилери чакырбай да калды. Маалымат сурасаң, маалымат да жок. Бири-бирине шылтайт да. Эми мына көрүнүп атат результаттан. 2 айда 2 үй бүтсө, 420 айда бүтөбү. Талкуунун жүрүшүндө эл өкүлдөрү кыргыз-тажик чек арасында тажик тараптын куралдуу кол салуусунан кийин жер которгон жарандардын так санын эсепке алуу керектигин, алардын турак жайын курууну тездетүүнү айтышты. Жыйындын соңунда эл өкүлдөрү аталган маселе тармактык комитеттин көзөмөлүндө болоорун белгилешти. Рахмат, Мурат Жанышбекович. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, Нью ТВ. Кочкордо кафе ээлеринен акча талап кылган кылмыштуу топтун мүчөлөрүн калкалоо окуясы боюнча Нарын облустук милициясынын жетекчилиги кызматтан алынганын Ички иштер министрлиги кабарлады. Эскерте кетсек, 24-декабрда чекистер Кочкор районундагы кафенин ээсин опузалап айына $1000 берип турушун талап кылган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүн кармаган. Аларды калкалап ишти жабууга аракет кылган деп райондук милициянын жетекчилиги да колго түшкөн. Аталган окуя боюнча онлайн кеңешме өтүп, Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнүн эле эмес, бүт Нарын милициясынын да жоопкерчилиги каралган. Кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгы менен жалпысынан 22 кызматкер тартип жазасына тартылды. Ээлеген кызмат ордунан 9 кызматкер бошотулду. 3 кызматкер ички иштер органдарынын катарынан бошотулду. Калгандары жогоруда аталган тартип жазаларын алышты. Министрлик мындан тышкарыда бир катар фактылар жер-жерлерден аныкталып, мыйзам чегинде жоопко тартуу процесстери жүрөөрүн билдирди.
Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Жалал Абад облусунун Сузак райондук милициясынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысы жана анын 2 кызматкери кармалганын бүгүн кабарлады. Алар оор кылмышты жашырууга шек саналып, кылмыш жаза кодексинин кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренесинин негизинде козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалган. Расмий маалыматка караганда 2022 жылдын 9 декабрында кылмыштуу топтун 10го жакын мүчөсү Сузак районунун Ырыс айыл аймагында ок атуучу жана башка куралдарды колдонуу менен каракчылык кылганы аныкталган. Анын кесепетинен жаран жабыркап, бычактан алган жарааты менен ооруканага жеткирилген. Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн милиция кызматкерлери ошол кезде жетиштүү материалдарга карабастан оор кылмыш жасаган кылмыштуу топтун мүчөлөрүн табуу жана кармоо боюнча тийиштүү чараларды көргөн эмес. Ошол эле учурда милиция кызматкерлери кармалгандарды кылмыш жоопкерчилигине тартпаган үчүн алардан өзгөчө ири өлчөмдө пара алганы аныкталган. Аталган райондук милиция кызматкерлери кийин издөөдө жүргөн кылмышкерлердин жакындары менен бир нече жолу жолугуп, алар менен жеке сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, кылмышты жашыруу үчүн талап кылынган паранын суммасын айтышкан деп айтылат УКМК тараткан маалыматта. Ички иштер министрлиги Жалал Абад облусунун милиция кызматкерлерине тартиптик жаза берилгенин билдиришти. Жалал Абад облусунун Сузак районунда каракчылык кылган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн кылмыштуу аракеттерин жашырган Сузак райондук милициясынын кызматкерлеринин үстүнөн Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы кызматтык иликтөө жүргүздү. Анын жыйынтыгы менен жалпысынан 12 кызматкер тартиптик жазага тартылды. Ээлеген кызмат ордунан 4 кызматкер бошотулду. Калгандары катуу сөгүш жана сөгүш тартип жазаларын алышты. Ал эми ден соолугуна сакайгандан кийин калган 3 кызматкерге да кызматтык жоопкерчилиги каралат. Ички иштер министрлиги турак жай кооперативдерине карата тергелеп жаткан кылмыш иштери тууралуу маалымат берди. Ага ылайык S-Line турак жай кооперативинин үстүнөн 80ден ашуун кылмыш иши козголгон. Келтирилген материалдык чыгым 80 миллион сомду түзөт. Ихсан Group Ltd боюнча 500 кылмыш иши козголуп, жарандарга 600 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Аталган кооперативдердин бир катар жетекчилери кылмыш жоопкерчилигине тартылууда. Аны менен катар Береке Group Ltd кооперативинин ишмердүүлүгүн текшерүү боюнча 300 арыз түшкөн. Иш иликтенип жатат. Министрлик акыркы жылдары кооператив аркылуу үй алуу ыкмасы активдүү жайылганын, ошол эле учурда алдангандардын да саны өсүп жатканын белгиледи. Мал уурдагандарды 10 жылга эркинен ажыратуу сунушталууда. Эл өкүлү Мейкимбек Абдалиев парламентте маселе көтөрүп, айылдарда мал уурдаган фактылары көбөйүп жатканын белгилеп, жазаны катаалдантууну сунуштады. Ал сунуш кылган жаза кодексине жана мыйзам бузуулар жөнүндө кодекске өзгөртүүлөр коомдук талкууга чыгарылды. Муну менен катар калк арасында да мал уурдагандарга карата көрүлгөн чаралар жетишсиз экенин айткандар арбын. Бул багытта ички иштер министрлиги кандай иштеп жатат? Мал жандыктарын идентификациядан өткөрүү, тагыраак аларга документ алуу уурулуктун алдын алууга канчалык жардам берет? Кененирээк Тазагүл Эмилбекованын материалында. Кылмыш жаза кодексинде мал уурдоо беренесинин жоктугу уурулардын мал уурулукка барууга түртүп жатат. Ал тургай уурдалган малды башка райондорго, облустарга, жада калса коңшу мамлекеттерге айдап кеткен учурлар бар. Мындан улам Жогорку кеңештин депутаты Мейкимбек Абдалиев бул маселени көтөрүп чыкты. Эл өкүлү мал уурдоо оор кылмыш катары каралбай калганын белгилеп, жазаны катаалдантуу үчүн мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү керектигин демилгеледи. Депутат кылмыш жаза кодексинин 2017-2021 жылдардагы редакцияларында мал уурдоо беренеси жоктугун белгилөөдө. Эмне үчүн мал уурулукту токтото албай жатабыз? Акыркы убакта мал уурулук аябай күчөп кетти. Үйүнөн, короосунан уурдап чыгып кеткендер көп. Мал уурдагандарды эл өзү кармап милицияга өткөрүп беришет. Иш тергелип сотко өтөт. Бирок соттон чыгып кеткен учурлар арбын. Буга азыркы мыйзам себеп болууда. Мурдагы мыйзамды кайра иштетиш керек. Сунушталган мыйзам долбоорунда мал уурулукка баргандарга 50 000 сомдон 100 000 сомго чейин айыппул же 2 айлык мөөнөткө түзөтүү иштерин жүргүзүү каралган. Мындан тышкары мал уурулук ири өлчөмдүү адамдардын тобу тарабынан же башка бирөөнүн аймагына кирүү менен алдын ала макулдашуу боюнча жасалса, 400 000 сомго чейин айыппул салуу сунушталууда. Эгерде бул ишке уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү катышса, анда мүлкүн конфискациялоо менен 6 жылдан 10 жылга чейин мөөнөткө эркинен ажыратуу каралды. Ошонун алкагында малдын кыймылы, ошону эле мал уурулукту бирге көзөмөлдөө бир жакшы шарт түзүлүп атат. Алар ички иштер министрлиги биздин жана ЖИК системага маалымат алганга аларга доступ берилди. Ошол алардын адистердин жакында окутуу болот.
ушу жик система аркылуу кандай иштеш менен мына аларга да жеңилдик болуп атат да жанагындай сканерлер алып алса жылкылардын барып кимге тиешелүү экенин билишет. Уйдун кулагындагы бирканын номуру аркылуу жанагындай дагы ээсин таап алганга ыңгайлуу шарт түзүлүп атат да милиция кызматкерлерине дагы. Мындан сырткары өлкөдө жандыктарды идентификациялоо жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Айыл чарба министрлигине караштуу ветеринардык кызматы жандыктарды идентификациялоодон өткөрүү мал уурдоонун алдын алууга жардам берерин айтат. Анткени малды жүктөп базарга алып барабы же башка жакка алып кетип жатканда ички бекеттерде текшерүүлөр болот. Учурда Ички иштер министрлиги менен ветеринардык кызмат биргелешип иштөө үчүн сүйлөшүүлөр жүргүзүүдө. Мал уурулук бул айыл турундары үчүн чыныгы көйгөй. Мындай кылмыштуу аракеттерден айылда жашаган жарандар жапа чегүүдө. Мал багып, фермерлик менен алектенип келе жаткан Урмат Акунов карапайым калктын милиция кызматкерлерине ишеничи түгөнгөнүн айтат. Малдарды каттоодон өткөрүүдө жыйынтык бербей жатат. Оперативный аябай иштеп алып бара алышпайт. Жана постторду коюп алат, бирок посттору жөн эле акча алуу иретинде гана жүрүп атат. Бир дагы ГАИ органы же ошол участковый ошол малдын бортторуна чыгып же ошо мал жүктөп барган машинанын немесинде чиптерди азыр кийирди чиптерди өткөрүп могу маяктын мал экен справкасына дал кел деп бирөө да карабайт же ошол бирканы кийирди Акылбек Чапаров бирок ошол биркалар бири дагы кулагына барып бирканы карап ошо справка менен сверка кылбайт да ушул жерлери аябай өкүндүрөт. Ошол убойлор кайсы номердеги мал союлуп атат, кимдин малы союлуп атат ушулар учетко алынбай эле алып келди 1000 сом төлөдү бүт союп эле кетирип атышат да. Ал уурдалган малбы, ооруган малбы, анын баары эсепке алынбай атат. Мына ушунун баарын азыр орган менен ветеринария бүт учетко алыш керек. Ички иштер министрлигинин маалыматында 2022 жылдын 9 ай ичинде республикада 258 мал ууру кармалган. Алардын ичинен уюшуп алып мал уурдаган 125 топ, 140тан ашуун мал уурулуктары жасалган. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Көлбаев, New TV. Жыйырма 8 декабрда Бишкек шаарында карызы бар 6200дөн ашык абоненттин электр жарыгы аралыктан өчүрүлөт. Бул тууралуу Бишкек электр тармактары ишканасынын маалымат кызматы билдирди. Андыктан уюм жарандарды карыздан кутулууга чакырат. Керектөөчүлөр компаниянын сайтындагы абоненттик баланс бөлүмүнөн өзүнүн жеке кабинетин таап, андан эсепти текшере алышат. Мындан тышкары эсепти күнү түн иштеген кол борборго чалып же WhatsApp номери аркылуу байланышып билсе болот. Карызды төлөм терминалдары банк же ошондой эле Кыргыз почтасы аркылуу төлөөгө болот. Билим берүү жана илим министрлиги инвестициялар боюнча улуттук агенттигинин алдындагы мамлекеттик жеке өнүктөштүк борбору менен бирге типтүү келишим долбоорун түздү. Документте көрсөтүлгөн келишимдин негизинде бала бакчаларды ачуу пландалып, пилоттук түрдө Аламүдүн районундагы Таштөбө айылы тандалган. Учурда менчиктештирилип кеткен жер кайтарылып, толук реконструкциялоо алдында турат. Аталган долбоор ЮНИСЕФ уюмунун колдоосу менен ишке ашырылууда. Ал эми министрликтин маалыматы боюнча Кыргызстандагы балдардын 49% мектепке чейинки билим берүү программалары менен 24% бала бакча менен камсыз болгон. Толук камсыздоо үчүн 2600дөн ашык бала бакча ачуу зарылдыгы бар. Ошондой эле долбоордун алкагында ачылган бала бакчалар калктын аялуу катмарынын балдары үчүн акысыз болсо, калган учурда акы төлөнөт. Бул долбоор албетте биздин ЮНИСЕФ өнөктөшүбүз менен биргеликте иштелип чыкты, колдоосу менен. Андан сырткары ушул кечээ эле Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинен 683 тескемеси чыкты. Мында ушул мамлекеттик жеке өнөктөштүк борбору менен биргеликте Билим берүү жана илим министрлиги мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн ар түрдүү формаларын, механизмдерин иштеп чыксын. Ушул керек болсо имараттарды берүү, куруу, ал эле эмес мамлекеттик социалдык заказды ишке ашыруу жана башка түрдүү формаларын, механизмдерин иштеп чыгуу, мектепке чейинки билим берүү менен камсыздоону жогорулатсын деген ушундай тапшырмалар коюлду. Алдында бизде ушундай 23 жылга пландарыбыз бар.
ЮНИСЕФ ар бир 4 жылда атайын изилдөө жүргүзүп турат. Мунун негизинде 2018 жылы балдардын мектепке чейинки билим алуусу 39% гана түзгөн. Бирок 4 жыл мурункуга салыштырмалуу учурда өсүү бар. Андыктан биз бул көрсөткүчтү 80% же андан жогорку деңгээлге жеткирүүнү пландап жатабыз. Бүгүнкү көрсөтүү ушуну менен жыйынтыкталат. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.